Азыр бошотсом кызыл тилимди, кой, кичине дистанция менен сайрайын. Антпесең, Олжобай Шакир байкеме кошуна болуп калбайын. Мени атам кызыктырды негизи. Мен элдер кичинекей кезинде башка нерселер менен алек болуп ойноп аткан кезинде атам айтчу. Айтыштарды аябай отура калып, баары жапырт отура калып көрчүбүз да. Анда Ашыралы Айталиев, Замирбек Үсөнбаев, Эстебес Турсуналиев, эми баарыңыздар билесиздер, ушул акындардын баардыгы тең айтыштарын көрүп, кызыл чеке болуп, каткырып, ушундай эмоция менен көрүп атканын көрчүмүн да. Ал эмоциянын таасири мен үчүн, а демек, маанилүү нерсе окшойт деп, мен дагы аралашып көрүп, ошол баштан келе жатам. Бир кызыгуумдун арты ушундай акындыкка алып келди деп ойлойм. Анан бир ирет, эми совет учурундагы билесиздер, ал азыркыдай.